коомдук клубунун катышчылары, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Ушул комплекстүү алып келеткан мыйзамдардын дагы бири бул туризм мыйзамына дагы өзгөртүү толуктоолорду киргизип жатабыз. Мына силерге маалым болгондой, Кыргызстаныбыздын нефтиси же газы жок болгону менен, бирок Кудайым бизге ушу жаратылышты берген экен да. Бирок ошол эле учурда биз ушуну канчалык түрдө толук колдоно атабыз? Канчалык түрдө ушул туризмди өнүктүрүү үчүн мыйзамдарды жана шарттарды, иш чараларды кабыл атабыз? Азыркы учурда толугу менен мыйзам жагын да карап көрсөк, кабыл аткан иш чараларды да карап көрсөк, бул отурушту бизде азыркы учурда мындайча айтканда экономикалык багытта алып кете турган эң негизги багыттар болбой калды. Ага мына баарыбыздар маалымбыз. Тилекке каршы ушул жайында эле ушул туристтердин санын эсептеп эле ошо менен бүтүп калып атат да. Эми бул жерде бир гана иш чаралар айтылып атат, ал бир жагы болсо, экинчи жагы ушул мыйзамдын өзү дагы азыркы заманбап убакытка, заманбап кездешке туура келбейт экен. Ошону биз бир сыйра дагы анализдеп карап көрдүк. Бул жерде бир топ дагы адистер дагы биздин министрлик дагы бул боюнча өзүнүн сунуштарын берип, ушул мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Эң негизги багыт ушул атайын эл аралык дүйнөлүк туристикалык уюм бар экен, мындайча айтканда Всемирная туристическая организация. Ошолордун бир топ рекомендацияларын, ошолордун сунуштарын эске алып, биз ушул мыйзамга дагы өзгөртүүлөр киргизип атабыз. Бул мыйзамдар, өзгөртүүлөр бир гана терминдерден эмес, ошол жакта бир топ айтылган методологияларын дагы эске алганга аракет кылды. Белгилей кетсек, ошол жөнөкөй эле понятияларды, мындайча айтканда түшүнүктөрдү дагы ушул мыйзамдарга киргизип жатабыз. Ошол эле туризм, обычная среда, работа по найму у резидента страны, временное пребывание, турист, экскурсант, посетитель, туризм внутренний, туризм выездной, въездной, тур, туристическая услуга, туристическая индустрия, туроператорская деятельность, турагентская деятельность. Айтор ошондордун терминдердин керек болсо, көпчүлүгү туризм бул баягы эл аралык, дүйнөлүк бир тилде сүйлөгөнгө байланыштуу биздин дагы бул жерде өзүбүздүн мыйзамыбызда кеткен өчүнүктөр бар экен. Ушулардын баардыгын биз эске алып, ушул мыйзамыбызды сиздерге сунуштап жатабыз. Бул мыйзамдын толугу менен окуп отургандан кажети жок, өзүңүздөргө да баарына таратылган, көрсөңүздөр керек. Негизги бул мыйзам багыты жана айтып кеткендей, ушул кризистин алкагында, кризистен кийинки ушул биз бирден бир кадамдары болуп эсептелсин деген жакшы ниетте ушул мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизип жатабыз. Негизинен баардык сунуштарды эске алганга аракет кылдык. Эгерде дагы бир кандайдыр башка сунуштар болсо, башка багыттагы көз караштар болсо, ушул коомдук угуу процессинде, коомдук угуу убагында сиздерден сунуштарды сөзсүз түрдө күтөбүз. Ошолорду дагы берсеңиздер, толугу талкуулап, толуктап ушул мыйзамыбызга дагы өзгөртүү киргизип алсак жакшы болот эле. Суроолор болсо, бул жерде министрликтин туризм департаменттери да бар. Мен дагы өзүм дагы сөздөрүңө даярмын. Толугу менен айтылганга ушундай нерселерди киргизип атабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.